Амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин бул чыгарылышыбызда өзгөчө конок менен тааныштырганы турабыз. Анда өзүңүздөргө белгилүү болгондой, баарыбызга белгилүү номер 5 ноокат бир мандаттуу шайлоо округунун талапкер Кыланов Касымбек Өмүрбекович болмокчу. Амансызбы? Атай убакыт бөлүп студиябызга келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Касымбек мырза, негизи мындай бир кыстырма кысып кетейин. Бул маек, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу Касымбек мырза бейрасмий аталат. Ошондуктан өзүңүз тууралуу, үй бүлөңүз тууралуу, жаштыгыңыз тууралуу, азыркы ушул шайлоо боюнча эркин форматта, кенен форматта маек берсеңиз, толук кенен тааныштырсаңыз мүмкүнчүлүк бар. Дал эле ошол суроого өтөйүн. Негизи эле ушул Кыланов Касымбек Өмүрбекович деген ким? Коомчулук биз сизди ким деп таанысак болот? Саламатчылык, урматтуу көрөрмандар. Мен Кыланов Касымбек Өмүрбекович, Ош областынын Ноокат районунун Караташ айыл өкмөтүнө төрөлгөм. 1987 жылы 18 ноябрда. Орто билимди биздин Ноокат районунун эң алдыңкы Ноокат билим каанысы деген орто билимдүү мектебибиз бар. Ошол мектепти аяктадык. Андан кийин 2005-тен 2010-га чейин Бишкек шаарынын ички иштер министрлигинин академиясын бүтүрдүм. Мамлекеттик кызматта 1 жыл иштедим. Кейін өзімнің жеке ишкерликмен алектенип кеттик. Ошол мезгилге чейин. Ошол мезгилге чейин. Рахмат. Жана айтып кеттиңиз, эми абасы таза, асказоолуу, токойлуу, булактын суусун чогойгон Касымбек мырзанын студенттик күндөрү, эми жана айтып кеттим, бейрасмий маек деп сүйүүңүз жана үй бүлөңүз тууралуу ой бөлүшө кетсеңиз. Биз эми студенттик күндөрдө студенттик күндөр баардыгында эле кызыктуу болуп өтсө керек. Ошолордун катарында бизде да кызыкчу күндөр аябай көп болгон. Азыркы күндө семьям бар. 4 баланын атасымын. Кудайга шүгүр, баары жакшы жашап келатабыз. Эми элге кызмат кыла турган учур келди деп саясий күрөшкө аттандым. Жана буга чейин биз сизди ошол социалдык тармактаган коомчулук айтып калат, сиздин өзүңүздү атанын уулу деп. Ошол атанын уулу деген сөзгө канчалык маани бересиз? Анан сиз үчүн ошол атага тең уул, атадан артык уул дегенди кандай түшүнөсүз? Бул суроого туура мындай жооп берет болчумун. Мен атам өзү милиция болгон. 25 жыл эмгектенген. Ошол атамдын тартибине, тарбиясына алып чоңойдук. Атам элге кызмат кылган киши. Учуру келип, мен ошол атамдын баягы ата кесип деп коет. Атам уже өз кесибини мага туура көрдү. Ишылса мени ошо милиция кылып окутуп, элге кызмат кылдык, бирок тилекке каршы улантып кеткен жокмун. Өзүбүздүн ошо бизнес тармагына кеттим да. Бүгүнкү күндө атанын уулумун, атамдын тарбиясын алгам, атамдын чыган сызыгына чыкпаймын. Атамдын тарбиясын алгандан кийин ушундай болуп калды. Сизге да ошол сиздин социалдык баракчаңыздан байкап атабыз. Ушул ат, эми кыргыздар илгертеден ат жандуу, кызыккандуу келебиз да. Ушул мындай бир ат сиз үчүн ат адамдын канатыдай жылкы, ошол эркек киши катары кандай сиздин хоббиңизби? Жылкы деген бул эми ат адамдын канаты дейт го. Ошо сыңарындай менин ата бабаларым аткармак келген. Чоң сайыпкер болгон, атактуу сайыпкердин небереси болгон. Биз дагы бүгүнкү күнгө чейин биздин үйдөн ат үзүлбөйт. Ат сүйүүчүлөрдүн катарын толуктайбыз. Ошол сезон менен болот бул улак. Ошо сезону келгенде кыдырып, ошол улак чаап, ошол тармакта көбүрөөк жүрүп калам. Себеби мен жакшы көрөм да улак чапканды. Эми ошол жерде шайлоо негизи өнөктүк жүрүп атпайбы? Өнөктүк аркылуу сиздин ошол бир шайлоо платформаңызда ошол эми бир ноокатты билебиз. Кыргызстандагы бир эң асыл тукумдуу жылкылар багылып ушул ноокаттан тапталып чыга турган бир касиеттүү жер экени баарыбызга белгилүү да. Ошон үчүн ошол сиз платформаңызда бир ошол райондо буга чейин бир
ипподром сыяктуу аткармай турган жай да жок экен. Бул боюнча кандай бир демилге көтөргөнүңүз эсимде да. Кандай ой пикирдесиз? Ар бир кандидаттын алдындагы платформасы эл алдында иштей турган жумушу деп билсек болот. Менде да ушул он негизги жасай турган, эл алдында иштей турган маанилүү жумушум бар, Кудай буйрса. Ошол жумуштарды аткаруунун ичинде ушул сиздин айткан биздин спорт сүйүүчүлөр, мындайча айтканда улак тартыш деп айтабыз эми. Ошол көк бөрү боюнча Кудай кааласа бир чоң максат кылганбыз. Ал биздин платформада камтылган. Кудай буйрса, биздин ноокат роюнун башын баардык ушу палвондорду бир жерге бириктирип, ипподромду Кудай кааласа салып, баарыбыз ошол жерден оюн жоокторду өткөрөт күнгө бир. Кудай буйрса, иш-чараны жүргүзүп. Рахмат, анан учурдагы шайлоодо бир жаратман жаштардын сап башында бара жаткан талапкерсиз да. Негизги ушул шайлоого аттанган негизги максатыңыз эмне? Чынакы бир жигиттин алдында бир эле максат болуш керек. Мен ойлойм, ошол максаттын бирден бири элге кызмат кылуу. Татыктуу эл улуу болуу. Кудай буйрса, максаттарыбыз орундалып, эл өкүлү болуп калсам, Кудай буйрса, элиме татыктуу кызмат кылам деп ишендирип айтып кете алам дейли. Рахмат. Анан дагы бир ошол бейрасмий жолугушуу маектин арты менен ушу бала кезиңиздеги кыялыңыз кандай болгон? Мурда ким элеңиз? Азыр ким болдуңуз? Мындан ары ким болосуз? Бала кезде шок болгонбуз. Азыр токтондук. Мындан кийин элдин улуу болобуз да, Кудай буйрса. Эл улуу болобуз. Максат ушундай. Рахмат, кыска жакшы так жооп болду. Негизи эле ушул эми бир азыркы шайлоо бир мандаттуу округ Ноокаттан болуп атасыз. Сиз ошол өзүңүз райондун ушул Ноокаттын колунусуз. Ошол жогорку кеңешке өтүп калсаңыз, негизги ушул Ноокаттын көрүп турган маселелери же көйгөйү эмне деп билесиз? Негизги көтөрүүчү маселе кайсыл деп ойлойсуз? Негизги маселе бул Ноокат районунда көйгөйлөр жок эмес бар. Биз азыр бул жогорку кеңештин депутаты элдин бийликтин экөөнүн ортосундагы көпүрө деп билсе болот. Мыйзам чыгарып, ал мыйзамдарды көзөмөлдөө. Буйрса, ошол элдин үнүн жогорку кеңеште бийликке жеткирип, анан бүгүнкү күнгө чейин бүгүнкү бийлик Кудайга шүгүр аябай сонун иштеп келатат. Биз ошол кишилердин мындайча айтканда жасап аткан иштерине көмөктөшүбүз керек да. Анан бүтүп аткан иштери, же болбосо башталып аткан жумуштар, же болбосо планга кирбеген жумуштарды киргизип, алардын жүрүшүндө обязательно көзөмөлдөп ишти алда жүргүзүшүбүз керек. Биз азыр бүгүнкү күндө 2 жылдык мөөнөткө кетип атабыз. Эми канчалык жетишип, канчалык иш-чара жүргүзөбүз, бирок Кудайдын буйруса толук кандуу аракетибизди кылабыз. Татыктуу 2 жылда болсо дагы 2 жылда Кудайым буйруса элиме жакшы гана кызмат кылам деген ойдомун да. Рахмат, анан биз буга чейин бир мындай көп эле эми маекте программада талапкерби, депутатпы, министрби, башка ой жөнөкөй анан мындай апасы тууралуу сүйлөбөй коюш, суроо бербей коюш мүмкүн эмес. Апаңыз тууралуу да айтсаңыз. Менин атам тууралуу айттым, эми апам тууралуу мен 5 бир тууганмын. 2 уул 3 кыз. Чоң уулубуз да акем бар. Эң кичүүсү менен биздин экөөбүздүн ортобузда 3 кыз бар. Баардыгы өз турмуштары менен Кудайга шүгүр азыр. Анан апам болсо үй хозяйкасы деп койгондой дейт. Апам үйдө намазын окуйт, ажы барып келген. Кудайга шүгүр, неберелери менен ар дайым бирге. Атам өмүр бою мамлекеттин кызматында болгон. Апам ошол атамдын үстү башын карап, татыктуу бир атама бир жубай болуп берди деп билесиз. Билем да. Апам азыр бүгүнкү күндө дагы ар дайым эле үйдө
тууган уруктар менен бала бакыра, небере ушулар менен азыр үйүбүздүн төрүндө жүрөт да, Кудайга шүгүр, жакшы. Рахмат, анан негизи ошо баарыбыз эми адамбыз да. Инсан болгондон кийин биз баягы эми сиз буйрусамдай чоң бир саясий өнөктүккө, саясатка аттанып атасыз. Бул учурга чейин ишкерлик менен алектенип келдиңиз. Ошо сиз кеңешчү адамдар кимдер? Бизнесте болобу, келечектеги саясатта болобу? Сиз кимдер менен кеңеш аласыз? Ошо бир маселеге токтолгонумда ата-энемдин батасын алам. Анан өз жумуштан алда карап сүдүрөй кеткен адатым бар да. Анан ошол кеңеш сураганда деген көп кишилер менен кеңешем. Мисалы, кайсы тармакта кандай жумушту болсо ошол жумуштун специалисттери менен сүйлөшүп, андан кийин жыйынтыкты өзүм чыгарып, анан ошол чыгарган жыйынтыктан ошо план үстүндө иштейбиз да. Ошондой болуп эле келет да турмуштачы. Ата-энем только батасын батаңыз бериңиз, мен ушул жумушту жасап атам деген ар дайымкы бир привычка сыяктуу ушундай сөздөрүм бар менин. Негизи эле мен сизди сырттан тааныйм. Сиз тар чөйрөдө, кенен чөйрөдө дагы таасирдүү адамсыз, таасирдүүлүктүн арты менен белгилүүсүз. Анан негизи ушул белгилүүлүктүн баасы болобу? Эми ошол жогорку кеңешке барып калсаңыз, ошо таасирдүүлүктүн арты менен элге кандай мамиле жасайсыз? Буйрса, насип кылып жогорку кеңешке барып элге кызмат кылчу болуп калсак, Кудай буйрса. Эл менен иштешебиз да. Эл менен сессиялуу убагында болбосом, калган убакта ушул айылда болоюн деп. Негизи ушул дагы бир өзгөчө суроо келип турат. Бул жашоодо ушул адам баласы бир жарат эмеспи? Ушул бир келген өмүрдө ийгиликтүү, бардар адам болуш үчүн адамга кандай сапат керек? Эми эле биринчи мен ойлойм, бул адам жөнөкөй болуш керек. Биздин тилде айтат, жайдары бол депчи, кичпейил бол, маданияттуу бол депчи. Ошо сыяктуу кичпейил, маданияттуу болуш керек. Баягы Чыңгыз Айтматов айткандай, адам күндөн күнгө адам эң кыйын бул күндөн күнгө адам болуу дейт го, ошо сыяктуу. Эми мен кылган адам болуш керек. Чоңду урматтап, кичүүнү заттап адам болуш керек да. Бул өмүрдүн өзү деле кыска болуп турбай, ушул кыска өмүрдө татыктуу жашап, ушу максатыбыз элибизге, динибизге кызмат кылып калуу болуп атат. Анан көп кишилер айтышы мүмкүн, шайлоого барбай туруп деле кылса болот депчи. Эми ал учурларды деле көрдүк, бирок ошондой бир убакыттарды өткөрдүк. Анан ал андай учурда элге жардам берүүнүн жолу башка экен. Бирок ошол жогорку кеңешке барып элге кызмат кылуунун дагы бир өзгөчөлүктөрү бар экен. Мисалы, бизнес тармагына кеткенде, бул тармакта определенный башка бир форматта элге жардам бере алат экенсиң, же болбосо динге да ошондой болуп турупчу. Анан эгер ушул жогорку кеңешке барып калып депутаттын жогорку кеңештин өкүлү болуп калгандан кийин анын дагы бир өзүнчө жолдору бар экен, элге кызмат кыла турган. Мен ошон үчүн ушул дагы тармакта элге кызмат кылууну туура көрдүм да. Ушул да тармакта Кудай буйрса элге, мисалы, азыр мамлекет тарабынан конституцияны баардыгыбызга бирдей кылып көрсөтүп койгон да. Бирок ошол көп учурда деп айтпайм, бирок карапайым элдин кыйналган да. Ошол карапайым элдерге дагы башкачалардан өзгөлүү, башка кишилердин өзгөчөрөөк болбостон баарыбызга тегиз болсо, мыйзамдарыбыздын баары иштеп турат, Кудайга шүгүр. Бирок дагы да баардыгы адилеттүүлүк болсо, ошол жактарына ошол жогорку кеңештин депутаты көзөмөлдөп, мыйзамдарды чыгарып, аларды көзөмөлдөп, эл менен бийликтин ортосундагы үндү кеңири жеткирип, анан айтылган сөздүн үстүнөн иштеп, бир жумушпу, бир сунушпу, ошол маселелердин баардыгын карап, анан ошол иштердин үстүнөн чыгайын. Элиме ушул тармактан дагы бир жардам кылайын, эли ушул тармактан дагы элге жардам кылайын деген максаттар бар да. Анан дин жолунда бул
дин дегенде жүрөк бир башкача болот. Кандай эми динге дагы жакшы, мындан да көп басым жасап, колдоо көрсөтүп, элдин батасын алганга жетпейт. Кайсы жерде болбой, ким болбой, кандай болбой, элдин батасын алып, биздин жанагы көп кишилер бийликте отуруп, же болбосо бир жогорку кызматтарда отуруп, ошол кызматта отурган кишилер дарак сыяктуу, то есть баягы бир мебелүү даракты эгип коюп кеткендер бар. Бир учуру келип ошол мемесин берип атат. Ошол сыяктуу Кудай буйрса бир кыскача болуп же бир кичинекей бир жумушту кылып деле эмес, ошол мемесин канча бир жылдардан кийин бере тургандагы бир чоң дарактарды жасап койсок, биз бар учур болобу, жок учур болгондо дагы элге ошол пайдасы тийсе. Ушундай дагы бир максаттарым бар, Кудай буйрса. Бул максаттарга да жетишебиз деген ойдомун да. Рахмат, анан жана дагы мен ошол сөзүңүздү бөлгүм келген жок. Буга чейин дагы ошол элге өзгөчө ошол ноокаттагы баягы бир нерсе айтып кетейин. Биз эми баягы балбандын баары спорт, балбандын баары айылдан чыгат эмеспи? Билеги жоң күчтүү балдар. Негизи эле ушул айылда сизди көпчүлүк жаштар, көпчүлүк ушул спорт тармагында жаштар демөөрчү катары билет да. Ушул спорт тармагы боюнча дагы айта кетсеңиз, анан ошол убакта платформада эмне каралган? Платформада да ошол спорт бар. Азыркы мисалы жаштарыбыз, бул спорт ден соолук да. Ден соолугу мыкты адам бул деген жумуштабы, кайсы жерде гана болбосун ийгилик жарата алат деп билем да. Спорт. Ошон үчүн мен спортто баягы жашымда шок болгондо өдүмбү. Спорт менен көп машыктык. Анан бизде деген баягы определенный бир спорт, вид спорттун аркасынан кеткен жокпуз. Биздики бир башка тармакта кетти. Рахмат, суроо жакшы. Ордуу жооп бергениңиз үчүн мен сизге ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланайлы. Бул эми өнөктүк болуп атат. Ушул жерге бир нерсе кыстап кетейин. Эми сиз 2015-жылы дагы партиялык бир системадан дагы аттанган экенсиз. Азыркы шайлоо менен өнөктүктө айырма барбы? Ооба. Ал кезде эми партия мүчөсү болуп, жобосу партияга кошулуп барганбыз. Анан бир тилекке каршы кайсы бир себептер менен барбай калганбыз. Бүгүнкү күндө бир мандаттуу болуп атпайбы. Анан ошол бир мандаттуу болуп эметкенден аракетибизди кайра жумшап, биз максат кылган, мен ой тилек кылган учур келди деп билем. Ал үчүн бүгүнкү күндө күрөш жүргүзүп атабыз. Рахмат, анан ошол мен дагы пайдаланып, сиз дагы бир мүмкүнчүлүк берейин. Ошол өнөктүктөн, шайлоо өнөктүгүнөн пайдаланып бир элге өзүңүз ошол жердештериңиз ноокат элине бир кайрылуу, шайлоочуларыңызга соңку бир кайрылууну жасап койсоңуз болот, Эми мен ноокат элиме айтат элем. Бүгүнкү күнгө чейин дагы жогорку кеңешке жакшы кишилерди шайлап, элибизге, мамлекетке кызмат кылган депутаттар болгон. Ошол агаларыбыздын жолун жолдоп, биз дагы болуп келаткан, жолу болсо боло турган, жолу болсо азыркы күндө пландагы иштери болсо, ошол иштердин баардыгын биз улантайлы, элге кызмат кылайлы деген биринчи гана максат болуп атат. Анан эл деген эч болбосо жашоосунда бир жолу адилеттүү тандоо кылыш керек деп билем да. Адилеттүү тандоо кылыш керек. Кандай гана бир жагдай болбосун, туура тандоого барыш керек. Мен элдерге айтат элем, ушул биз азыр кандидаттар бар. 9 кандидат бар, 9-чусу мен. Жүрөгү ала деген, элине динине кызмат кылам деген адамдарды гана шайласа депчи. Ошол сөзүмдү айткым келет. Рахмат. Рахмат атай, ошол кыз шайлоо өнөктүгү кызуу жүрүп аткан мезгилде дагы атай биздин чакыруубузга макул болуп, өзүңүздүн шайлоочуларыңызга, коомчулукка ошол өзүңүз боюнча кенен, бей расмий маалымат бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Албетте ушул өнөктүктө
шайлоодо биз сизге жеңиш гана каалайбыз. Рахмат. Сіздерге де чоң рахмат. Кланов Касымбек Өмүрбекович, номер 9.